Ассалому алейкум, достор! Биз бүгүн Куршаптан өткөндө Кызыл Октябрь деген айыл бар. Ошол айылга, эсиңиздерде болсо, бир жылга жакындап калды, Кадырбек абага сөлжан алып келип берген элек. Кадырбек аба азыр сөлжандарын көбөйтүп, кайрадан бизди чакырды: «Элге айтайлы, көбөйдү, мына сатабыз, алсын, көбөйтүшсүн элдер», — депчи. Азыр кирип, Кадырбек абанын сөлжандарын көрөйлү анда. Ассалому алейкум, Кадырбек аба, кандайсыз, жакшысызбы, тынчсызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Иштеп атасызбы чарчабай? Сөлжандарды жаман көбөйтүпсүз го. Карап атпайбы, дыйканчылык да көн кеңири айылда. Сиздики целый плантация болуп кетиптир биягы. Айылда өндүргөндөр азыр баары көбүнү бизге алып келип тапшырып атышат, түшүрүп атышат. Мына бул кышы менен жеп турдубу, а ушуну? Мына былтыргы жазы менен жеп, анан күздө мына чогулттук. Ортого чогултуп, эки чекеге жаңы көм түшүргөнбүз да. Мына ортодогусу даяр болгону. Үстүнө дагы төөп койдук эле. Кадырбек аба. Карап турбайбы, карап. Общий, жалпы канча сомдон баштадыңыз эле, ошону айтып коюңуз эле. Килограммыныбы? Жок, акчасы канча сомдуктан баштадыңыз, канча сом Биринчи сарптадыңыз? 30 000 сомдон баштадым. 30 000ден баштадыңыз, а? 30 000ге Эрмиш деген жигиттен 200 кило. Бизден алдыңыз? Алып, анан өзү Эрмиш жерге келип таштап, үйрөтүп, окутуп, анан кеткен. Бул жака таштаганбыз, а? Мына ордуна. Андан кийин дагы алдым дедиңиз го, аз болупчу дагы. Анан кийин так 500 кило алдым. 500 килограмм, а? Ошондо жалпы канча сомдук болуп калды? 500 килону 100 000ге алдым. 130 000 сомдон баштапсыз да? Андан кийин дагы алдым. Канча? 400 кило. Да, 500 кило алдым окшойт. 400, 500 килограмм, общий бир тоннага жакын алып коюпсуз да. Ооба, 1,5 тоннадай алдым. Анан көңдү алдым былтыр биринчи баштаганда. 150 000 сомдук менен баштапсыз да, ал жак, бул жагы. Эме түшүрдүм, 100 000 сомго көң. Азыр кантип атат эми, бир көрөлүчү, мындай ачыңчы сөлжандарын. Айбек, аччы аларды. Азыр көрөбүз, туугандар. Ошол эле баягы мына суу менен сугарып атасызбы? Ооба, качан жерден чыккан. Скважинадан, а? Ака, достор, азыр кышы менен турган буртту эки жака жукартып тартып атыптыр. Азыр мына жерден бирөөнү ачып көрсөтөйлүчү. Охо, мына, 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 мына сөлжандар мынакей, туугандар. Түгү уже даяр болду да. Мынакей, оху, кыпкызыл эле эт го бул. Чылкы эле сөлжан болуп кетиптир бул жагы. Мынакей, туугандар, мына ушул жерге 30 портер төгүлүптүр. Күзүндө төгүп салган экен. Азыр уже жеп коюптур түгүнчү. Азыр ал жерде дагы бар экен, ошол жерге дагы барайлы. Мыналар уже элегенге даяр болуп калыптыр, а? Мынакей. Жаман көбөйттүр. Эми бул жакты да 5 КАМАЗ төктүрдүк. 5 КАМАЗ төктүңүзбү? Узуну канча, бир 25 метр, 30 метр чыгат окшойт, а? Бул жагы дагы бир 10 метрдей чыгат экен. Мына даяр элегенге. Бул да ошо былтыр жазы менен даяр болуп, жарымыч. Анын үстүнө жаңы күндөрдү төгүп, жаап койдук эле. Эми ачтык да. Азыр мынаны сонун кылып жеп тур го, э. Вай, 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 чай, чай. Чай болуп калыптыр, э, туугандар, э. Мына карагылачы. Элебей эле чачсаң да болот да. Дайын болуп, даяр болуп. Сонун болуп калыптыр, э. Там беришке. Кышы менен дагы үстүгө жаңы көңдү ташап, жаңы көңдөрдү марака алдык. Мынау ящикти көтөрүңүзчү. Булар ошо калган остаткалардын сөлжүлөрүн Мынакей. эме кылып атабыз. Калгандарын алып атасыз. Алып. Охо. Эң акыркы сөлжүлөрдүн баары. Yani астында сөлжүлөр калбады, эми элеп алабыз. Буну алып каерге ташып атасыз? Буну ушу наркы жан эле. А, нар жагынабы? Жагына. Мына нар жагына эле улапсыз да. Ошо баягы жаң эме кылдык да. Буну элеп алып, башка көмүп төкөбүз. Жанынан жукалатабыз баягычы. Сонун болуп калыптыр эми, мына жеп капкара болупчу. Азыр мына жагын көрсөтүп коеюн силерге. Биогумус деген мына ушундай болот. Туугандар, мына даяр. Уже оодарып электен өткүдөй кылып кургатып атыптыр мына. Сонун кылып жеп коюптур. Ушуну салса боло берет огородко мына. Туугандар. Кадырбек аба, сөлжанды канчадан сатып атасыз? Сөлжанды 100 сом сатып килограммы. 100 сомдон, а? Көп алгандарга Көп алгандарга 50дөн да берип атабыз. Түшүрүп берип атасыз. Тааныш билиш айылдагыларга. Жакшы. Айылда иш баштагандар көбөйсүн деп. Биогумустучу, биогумусту канчадан берип атасыз? 20дан берип атабыз. 20дан. Анан Азыр мынаны арабага жүктөп каяка алып кетти ат? Мына алмаларга салып атышат. Уже баштадыңызбы көчөттөрдүн түбүнө салышты? Өзүнүкүнөн баштадык. Жакшы, мына ушундай болот э. Биринчи өзүнүкүнө салат, анан кийин элге берет. Өзүнөн ашса. А күздө эленгендерди сатып бүттүк. 20 сомдон саттык. Алмалардын түбүнө 15 сомдон саттык 10 тонна. Аябай салып атыптыр. Азыр эми заказдарыбыз өтө көп азыр магачы. Качан элейсиңер деп ошону күтүп турат. Жаман көбөйүптүр, сиз болуп кетипсиз сиз мындайча айтканда, азыр зарубежный тил менен айткандачы. Берекесин берсин, берекесинчи. Элдерден айтат элем, баары ушул биогумус өндүргөнгө өтсө, өздөрүнө бүт. Ооба, элдер түшүнүп калды. Быйыл айрыкча биогумуска суроо талап күчтүү. Жакшы болуп атат. Айылдагылар да сөз ала баштады. Айылдагылар баштадыбы? Өздөрү үйлөрүндө өндүрүп Жакшы, мына. баштайлычы деп. Бир жылда ушунча көбөйүптүр, достор. Ал жерде бир 30 портер дейт. Бул жерде канча дедиңиз? 5 камаз. 5 камаз мына. Кийин дагы портерлер менен ташыдык, бир 10-15 портер. 5 камаз. Бул жерде кийин да. Азыр ал жакта дагы даярдап атасызбы? Көң түшүрүп, а? Жаңынан түшүрүп атышат. Быйыл кыштан чыккан көңдөрдү. Заготовка. Көңдү сатып алдыңызбы же кандай болду? Жок, айылдагылар бекер берип атат. Жакшы. Мына жүктөп келген неме акыларын беребиз. Балдардын акысын бересиз. Транспорттун расход, Жол киресин дең, а? жүктөп келгендери. Алмаларыңыз дагы чоңоюп калыптыр. Былтыр алмалар абдан сонун болду. Былтыр баягы суусунан бердик эле алма көчөттөргө. Заказ дагы ала бересизби? Алып атасызбы биогумуска? Ооба, алып атабыз. Баштары. Жалпы канча сомдук саттыңыз ушул ишти баштагандан бери, Кадырбек аба? Так, бул иштерди былтыр апрелде, 20-апрелде баштаганбыз. Күздө аз маз саттык, бир 50 000 сомдук. 50 000 сомдук. Быйыл азыр бир ай болду да баштаганыбызга, бир ай. 100 000дей саттык. Сөлжан саттыңызбы же? Сөз Гумус. Биогумус экөө тең. Аралаш тең, а? 150 000 сомдук саттык. А ондо уже сиздики немесин жабыптыр да, өзүнүн акчасын, туурабы? Баштаганыбызга дагы бир ай, бир жыл боло элек. 21-апрелде баштаганбыз. Бир жыл боло элек мына баштаганыначы. Азыр эми мыналарды элеп. Ушул жерди, ушул жерлерди ачыңчы, бир көрөйлүчү. Охо, мынакей, буну деле жеп бүтүп калыптыр да. Даяр болгон немеден мынанын үстүндөгүн алганбыз да. Мынакей, быжырайт, туугандар. Сиздерге азыр жакынкы айылдар кайсылар? Куршап. Куршап. Кызыл Теңир. Кызыл Теңир. Карабол. Ушул радиустагы айылдар баштаса, мына ушу Кадырбек абадан алып баштасаңыздар боло берет. Мына быжырайт, уже тукум кое баштаптыр. Мынакей, ушул жерден дагы бир көрсөтөлүчү. Оху, мына, мына, мына сөлжан, мынакей, туугандар. Кимге керек болсо, келе бересиздер коркпой. Биз мына сөлжан баштайм, алам дегендерге Кадырбек абанын номерин оозеки өзүнүн оозунан угуп коелу дагы, анан кийин ушул видеонун түбүнө дагы коюп коебуз, туугандар. Ошол номерлер менен байланышып, келип алып кете бересиздер. Кадырбек аба, номерди айтып коюң эми. 0704 68 78 90. Келип биягымыз алсаңар болот. 20 сом, көп алгандарга түшүп беребиз. Аке. Сөл жылан бар, 100 сомдон килограммы. Аны да көп алгандарга мындай жөндүү кылып беребиз. Бейбар алып келсеңер боло берет. Каалаган. Быйыл биз былтыр мына жерге таштаган элек, туурабы? Мына жерге. Быйыл. Мына жерге. А быйыл уже бияка чыгарып, көбөйүп, биякта койлор болуп калыптыр. Кой дагы кыла бердиңизби? Бул баягы Гисар. Гисар Арашанбы? Гисар койлору. Жакшы. Эми баш алды келип, баардыгы тууду. Канчадан алдыңыз? 20 миңден. 20 миңден өзүмбү же? Жок, өзүн алдык, анан төлдөдү да. Бир койду 20 миңден алдыңызбы? Мынакей. Бул жакты дагы, чарбаны дагы, сөлжанды дагы кылып атыптыр мына. Жашыңыз канчада эле, Кадырбек аба? 65ке. 65ке. Калдык. Балдар чыгыптыр. Ишти баштап бердим. Мал жактар бүт боголдоду. Тубай, тубай. Жакшы. Кадырбек аба, берекесин берсин эми. Рахмат. Ушинтип элдерди биогумус менен камсыз кылып, сөл жандарды сатып, таратып, чарбаңызга береке берсин. Биз кайттык анда. Эли азыр айылдагылар да кызыгып атат баардыгы. Ооба, бул кызыга турган иш өзү. Кызыгып, өзүңүздөрдүн үй бүлөңүздөргө ушу таза тамак аш. Көмдөрүн алып келип тапшырып атышат. Каналга катталып, лайк басып койгула, туугандар. Ушундай жакшылык иштер элге кеңири тарасын. Элибиз таза тамак аш менен тамактанып, ушундай биогумус менен, только биогумус менен өстүрүшүбүз керек мөмө жемиштерди, бак дарактарды. Мейли анда, Кадырбек аба. Быйыл көп эле ошол малина эгип, малина көчөттүн түбүнө салып атышат. Ооба, малина, клубника, ошого сурап атышат баардыгы. Азыр ошолорго салып кызуу башталды да. Апрелден анан картошка. Биз кайттык анда, туугандар. Видеонун аягында элек жасаткан экен, ошону дагы сиздерге көрсөтүп коеюн. Толук бүт эле экен да бул, а? Кондиционер уласа эле. Мына. Туурасын 1 метр кылдык. Туугандар, мынакей. Бештик сетканын ичине койдук. Мотор 1 киловаттык мотор. 1 киловаттык. Кир жуучу машинанын мотору. Кир жуучу машинанын эле моторун коюп коюптур мына. Элек бүтөйүн деп калыптыр. Буюрса ушу менен патыратып эле ээлеп таштайт экенсиз да. Кудай кааласа. Мынакей. Элек да көп сурап атты эле. Канча сатып атасыз, тартып чыгарың деп. Кичине кемчиликтери ошолорду койсо анан. Анча мынча кемчиликтери бар экен, ошолорду коюп койсо болду. Пластмассадан арт жагын тосуш керек болду.